Aytamın qanın ey atadan qana qalğan murastı. Elini sezinip jaş tutup turgan jaqta denenin qaysı жери ұрыса jan oşol jaqta degende kapısınan tın çömür sürüp jatkan batken jerimizge bülük salıp qayda qabatırdı. Batken elge qayğımızdardı deyin bölüşöbüz. Biz sizden gelen Қайратыңнан жанбаған, қалың елді барқтаған, егемендікті еншілеп өмірін берген бізге қаншада Хочу, чтобы взрывы сотрясали землю, чтобы гибли люди, разрушались города. Добра лишь горсть, а зла я не объемлю. Я не пойму, кому такая жизнь нужна. Намысын биік сақтаған ел табышын. Баткен елі дардайым жүрек үсті. Бір ұқым жердің бізге керегі жоқ. Бір ұқым жер үсті бермейміз. Атабалардан қалған жерімізде дайымы тыштық болсын. Сауытлардан болу. Дайыма біз сілер менен біз. Қағылайын, ақ ниет, емгекчіл, баткен елім. Балдарын жоғытқандар, жарым жоғытқандар, бір туған жоғытқандар. Біз сілердің қайғыңарды бөлішеміз. Нам что, всем нравится, как гибнут дети? Нам что, всем нравится, как льется кровь? Мне непонятно, почему на белом свете все повторяется и вновь, и вновь, и вновь. Не хочу, чтоб пушки грохотали, чтоб пули разрывали плоть, чтоб вместо шарика осколки мин летали, мне эту боль уже не превозмочь. Я не хочу, чтоб землю сотрясали взрывы. Я не хочу, чтобы чернели небеса, и чтобы войны, зловонные нарывы нам наполняли душу, легкие сердца. Манаттын эли аман бол. Кыргыз эли сабырлуу бол. Эжелер ийине басып, балдарыбыз курукта болсун. Okulu dedi, işler mi? Birin yaratmamızda, birbirinden anlaştık. Хочу, чтоб зло исчезло, провалилось, и чтоб добром наполнили сердца. Хочу, чтоб планета обновилась, как обновляется весной природа и земля. Баткерлери, баткенде курман болгон мекендештерибизге терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Биз башыбызга түшкөн кайгыны тең бөлүшөбүз. Өлкө башыбыздын алдында тынчтыкка, достукка, биримдикке чакырабыз. Ар кандай чагынчылдарга жол бербей, провокацияларга алдырбай, жеңдирбей ийик бололу. Айланып кетейин баткендиктер, баткен эли, биз кыргыз эли, сиздер менен биз бирге бизсиздер. Силердин жүрөгүңөр ооруса, бул жакта биздин жүрөгүбүз ооруп атат. Ошон үчүн кайраттуу болгула, сабырдуу болгула. Баткен эли, биз силер элебиз. Урматтуу кыргыз калкы, болуп жаткан кырсыкка байланыштуу адам курмандыгына алып келген үй бүлөлүк, моралдык жана материалдык зыян тартуусуна алып келген кырдаалга байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Дүйнөдө мындай кырсык эч качан кайталанбасын. Кайрат кылыңыздар, биз сиздер менебиз. Тажикстан элинин маданият кызматкерлерин кайрылуу, урматтуу Тажикстан элинин өнөрөлөрү, эки элдин достугун сактап калууга, мындан арыда мындан кыйын күндөр болушуна себепкер болуп, өз салтыбызды кошолуз. Уважаемые дагестанцы, мы глубоко соболезнуем всем, всем, которые пострадали в Баткене, и просим не поддаваться провокациям.
Мы против войны. Мы против войны. Мы любим свой Кыргызстан. Урматтуу баткен эли, биз сиздердин башыңарга келген кайгыны, оор апатты тең бөлүшөбүз. Ушул кайгылуу окуяда баткен жерин, элин коргоодо курман болгон жоокерлерибиздин, күнөөсүз жарандарыбыздын жакындарына Аламүдүн районунун маданият кызматкерлери терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Бул жоготуу кыргыз элинин оор кайгысы. Баткен эли, биз сиздер мененбиз. Ата мекен баарынан ыйык. Бийик сактаган элдин жүрөктөрү. Урматтуу туугандар, бүгүнкү өтүп жаткан, башыңыздардан өтүп жаткан оор апаат, кыйын күндөр биздин ар бир кыргыз үчүн кыргыздын башына келген трагедия болуп эсептелип жатат. Биз Токмок шаарынын маданият бөлүмү дайыма сиздер мененбиз. Друзья, послушайте меня. Услышьте мой знакомый голос вам. Минуточку внимания посвятите, что благо послужило вам и не оставило бы вас всегда. Послушайте, смотрите, должны вы помогать тогда, когда друзья ваши, всего лишившись, тоской в душе приходят к вам и просят помощи, стыдившись себя и вас, пришедших к вам. Не откажите в этот час. Кайынга да, ташка да. Тынчтык керек асманда учкан ак кууга да. Биздин агалар, апаларыбыз, мына аталарыбыз ушул жерде колдон келген жардам болуп эртеден кечке ушул жерде райондун штаб иштеп атат. Ошол штабка келип колдон келген жардамын акчалай жагынан дагы материалдык жагынан жылуу кийим кечек ушул жагынан баарын алып келип көмөк көрсөтүшүүдө. Демек биздин баткендик туугандар, боордошторубуз, кандаштарыбыз, биз сиздер менен ар дайым биргебиз.